Бисмиллахи рахмани рахим. Урматтуу мусулман бир туугандар, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн хадисинде: «Ад-дуау силахул мумин». Дуа бул мусулмандын, момундун эң күчтүү куралы дейт. Баардыгыбыз эртели кеч жараткан Алла Таалага жалынып, дуа кылып жүрүүнү өзүбүзгө адат кылалы. Баардыгыбыз бул дүйнөдө бир жамандык келишинен, башыбызга балаа келишинен, бир кырсыкка учураштан, бир жалаага калыштан баардыгыбыз коркобуз. Бирок ошого чындап корко турган болсок, Алла Тааладан жалынып, жалбарып, «Кудайым, ушундай жаман нерселерден сакта» деп дайыма дуа кылып жашаганды, оозу дубалуу инсан болгонго ар бирибиз аракет кылалы. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын ар бир сахабасы жылдыздардай болуп, «Асхаби каннужум, би иктадайтум иhtадайтум». Менин сахабаларым жылдыздар сыяктуу, кимисине эргешип, кимисин туурап жашасаңар да, туура жолду табасыңар деп пайгамбарыбыз кепилдик берген улуу заттар болгон. Ошолордун ичинен дагы алардан да өзгөчөлөнүп, ошо пайгамбарыбызга сүйүктүү болгон, ал адамдан периштелер да уялган Осман радиаллаху анху болгон. Бир күнү пайгамбарыбыз бир жерде отурганда, үстүнө Абу Бакыр радиаллаху анху кирип барат. Пайгамбарыбыз ушундай бир жөлөнүп отурган болот. Бирок пайгамбарыбыз кандай отурган болсо, так ошондой отура берет. Андайын Умар радиаллаху анху кирет, ага деле түздөлбөстөн калыбынча отура берет. Ошол андан кийин Усман радиаллаху анху кирип барганда, пайгамбарыбыз ошентип түздөнүп отуруп калат. Ошол учурларда сурашып: «Я Расулаллах, Усман радиаллаху анху келген учурларда сен калыбыңан жөлөнүп отурган жериңен түздөнүп калдың» дегенде, «Усман ушундай киши, мен Усмандан уяламын, анткени Усмандан пайгамбарлар да уялат» деген. Усман радиаллаху анху жаңы динге келип, мусулманчылыкты кабыл кылып, ыйман келтиргенде, Алла Таалага ушундай деп сөз берген инсан: «Мындан кийин ушу оң колум менен авратыма кол тийгизбеймин» деген. Мунун себебин сурашканда, «Мен ошо авратым менен, оң колум менен авратыма кол тийгизип алып, кийин кантип пайгамбарыбызга салам берем?» деген экен. Урматтуу бир тууган, ошенткен улуу зат болгон, сахабалардын ичинен да өзгөчөлөнгөн, Куранды ушунча көп окуган, ушу Куран окуп отуруп, ошо окуган жеринде, ошол жерде шейит болуп кеткен адам пайгамбарыбыздан ушундай риваят жеткирет. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам күндө эртең менен жана кечинде чын ыхлас менен: «Бисмиллахи ла ядурру маасмихи шайун фил арди ва фис сама» деп, ушул дубаны чын ыхлас менен Алла Таалага жалынып окуп жүргөн болсо, ага эч нерсе зыян бербейт деп пайгамбарыбыздан уктум деп, ушул хадисти бизге жеткирет. Урматтуу бир туугандар, баардыгыбыз балаалардан сактасын, ушул дубаны колубуздан келишинче жаттап алып, эртең менен канча бир жолу кайталап, кечкисин кайталап, «Алла Таала, бизге балаа жеткизбе, жалаа жеткизбе, кырсыктан алыс кыл» деп Алла Таалага жалынып жалбаралы. Кудайым дубаларыбызды кабыл кылсын.